Söz aytan emese koyundur. Bul ошо жер үйдөгү Чоң маселе. Алдан мана айтылайлар. Комуз күндө комуз айтылсын. Комуз жер үйдүн интереси болсо атасы. Кайдан билет? Жок, чыкпайлар. Эми пакет тиккен жок. Гозиди Бул жерде Ордо партиясынын кандидаты. Бу жерде балдар шыкыр берди. Атайын расмий буякта мына чоң казакта кандидаттар. Ушул жерде Байке шайлоодо канча адам жүрөт? Жер үйдө канча адам тамак ичип атат? Ал жерде жаңа алсаңыз турганбыз. Сен жакындап Sen ошо претензияң анан биз сага жооп берген деп болот. Анан кийин мисалы андан кийин ушул топпайм. Сен азыр сен мисалы мына бир текшерип турдуңбу? Жабак берген боюнча улат бар. Siz постоянно жер колдойсуз. Эмне кереги бар? Эмнеге колдойсуз? Ошончо тынчыраак. Енді орлап койсун. Анан ертең барып иш кылабы? Ертең барып иш кыласыздар. Ушулар боюнча иштей аласыздарбы? Чүнкү партия келатыр, бул партия келатыр, ал партиялар Андагылай, эми анда мен Токтоп коюңуздар. аркачыса Элдербек конкурстун кандай мыйзам бир-бирден сүйлөйлү, провокация болуп атат. провокация берди. Мен айтып атам. Сен мына 2 айдан бери эметип атасың. Бүтөн чыгарып келип аткан. Товар чыгып тур. Таныштырдым, айтсын, ана мындай кылады. Сен өзүң оюңда. Эл тараса өстөрүлө кетип калды. Кимистики туура кимистик кылат. Сен да мен айтпаштайм. Менде өз оюм бар, сен өз оюң бар. Карантинге шыктап алгандар, biz жашайбыз bu yılda. 1000 yıldap yaşayбыз, Мындайлай. Таянганын карантин болуп калды. Сен азыр Ай, микрофон алдырганарды болбой. Ислам айка айтты азыр мына могу эмени байке койс. Була конкурстун катышкан атыңыз. отурбайсыз. Кол койгонсуз. Жок, жок. Анда эмне айтып атасыз? Кол койгонсуз. Мынакей, менен баштан айтып берейин, Буда кандай экологиялык Барып тыч. Булар дайым ушуну жасайт. Келбей эле болгула жанына. Бул мынакей, могу конкурс айлаа салттын эмненин негизинде берилип кеткен билесиздерби? Бул 4-майда 2015-жылғы мына протокол. Бизге ГКПнын расмий берди. Бул байке колунда бар бул протокол билбейм, көрсөтсүн болсо. Бул жерде конкурстун негизинде Восток диалога добыча деген бул жанагы альянс алттын негиздөөчүсү. 405 балл менен утуп атат. Кыргыз алтын мамлекеттин компаниясы 305 балл менен утуп атат. Эми буга кимдер кол койгон айтып берип коеюн, Буга ошол убактагы геологиянын министри Зилалиев Дүйшөн деген билесиздер, Катуураак кайтыңыз угулбайсыз. Дүйшөн Зилалиев кол койгон мынакей. Ачык айтайын силерге. Атамекенден Гусаров деген кол койгон. СДПКдан Скрипкина деген. Республикадан Кенжебек Бокоев кол койгон. Бокоев кол коюп турбу? Атамекенден Райкан Төлөгөнов кол койгон. Мынакей. Документтери мынакей. Мен расмий алган. Ушинтип 13 министр кой. Эми сиздердин айлап көттөн ким кол коюп берген?
Мен аттарын эме Акматалиев АИ дейт. Сапаралиев АА дейт. Абдыкадыров менен Оразалиев. Муну ошол убактагы Талас районунун акими Райкан Өзбеков кол койгон эмес. Ошол айткан. Батырлыкты бериш керек ошого. Ошого кол койбогондон кийин мен артымдан куугунтуктар жүрдү деп айткан. Мынакей Райкан ошол убактагы Таластын губернатору Койсун Курманалиева кол койгон эмес. Мына ачык айтайын, кимдер кол койгон, кимдер. Эми ушул документтин негизинде Альянс алтын берип кеткен мына экели барат. Ora Бекмолладан ким койгон тактап эметсеңерсиздер, туура эмес окуп атат. Мен мына колунан Акматалиев АИ жана Сапаралиев АА билбейм кимизи. Абдыкадыров менен Оразалиев. Абдыкадыров ТМ, анан Оразалиев К. Ким ушулар? Эми туура болду эми. Абдыкадыров кол койду, фамилияларын билбейм. Тограга. Эми мынакей, бул үзүчү каяктан башталган, Эми мен сиздерге конкурстун шарттарын окуп берейин. Мынакей. Условий конкурса разработки месторождения жер үй деп турат, Эми ушул жерден артта талабын окуп берейин мен сиздерге. Бирок бул байке менен дебат кылбай деле койсом болот экен, потому что бул ошо конкурстун катышуучусу деле эмес экен да. Бирок аргументтерин угайлы, Антип колдо койбоптур, конкурска катышпаптыр дагы да. Анан эми основные участники требования конкурса. Ошол Восток добычанын Байкал документин көрсөтүп берсин. Туурабы? Мен сиздерге окуп берейин, Мынакей. Условия конкурса, основные требования участника конкурса. 9-чу пункт. Участник конкурса в целях получения права пользования конкурсной комиссии должны иметь опыт геологоразведки и разработки золотородных месторождений не менее 5 лет. Эң негизги конкурстун талабы ушул эле. 5 жылдык опыт болуш керек. Анан кийин современный технологиясы болуш керек. Байкал ошол документти көрсөтүп берсин, туурабы? Мен айтып атам. Биз ошол документти көрсөтүп бергилечи, 5 жылдык опыту болду эле, болгон жок беле десек, ГКП бизге бере алган жок ошол документти. Туурабы? Мыйзам бузуу. Мен адвокаттар менен сүйлөшсөм, ошол конкурстук комиссияга кол койгондордун баарына превышение должностных полномочий деп иш козголсо болот. Буну прокуратурага. Мен азыр элдик комиссиянын жыйынтыгын ушул документтерин прокуратурага, Сооронбай Жээнбеков президентке и Бороновко АКСтин башчысына тапшырабыз. Эми менин сөзүм кур болбош үчүн деп атам. Эгерде бүт мыйзамдуу болсо азыр мамлекеттик комиссия түзүлгөн эмес, байкатыңызбы? Оторбаев Сабырбек байке. Ошол жерде азыр премьер-министр Бороновдун негизинде ошо мамлекеттин үлүшү жок болгон деп өкмөттүк комиссия түзүлүп атат межведомственный. Ошол жакка бүт министрлер кирип атат. Ошол биздин ушинтип кызылдап, бала ыйлабаза эмчек кайдет го, мыйзамдуу ушундай аракеттер үстөрмөн. 5 февралда өтүп берип эле жыйын. Ошонун негизинде ошондой жыйын өтөт. Бул биздин жеңиш байкелер. Ошол комиссия Кудай буйруса, бул айыл өкмөттөн эме да кириптир, айыл башчысы. Жок, айыл өкмөт. Губернатор жүрөт, аким жүрөт кыскасы ошол комиссиянын составында. Ошолор кийин эл тагды үчүн жооп берет. Биз деген бийлик орган эмес, биз коомчулукпуз, биз мыйзам бузуп. Экинчиден, конкурстун 15-чи пунктунда жазылып атат. Конкурска катышкан тарап дейт. Мынакей. 15-чи орусча окуп берип коеюн, өзүнүн оюнан чыгарып отуруп. Обеспечить за счет собственных средств защиту интересов Кыргызской республики и правительства Кыргызской республики в международных судах дейт. Булар айтып атпайбы жана Визер деген компанияга биз 589 миллион төлөп бергенбиз деп бала Шубин айткан, туурабы? Эркекпи Шубинда байкеде ошо 589 миллион доллар Кыргыз мамлекетине төлөп берсин деген документ көрсөтүп. Бул экинчи претензия. Ошол жерде жазып атат. В международных судах и судах Кыргызской республики с предыдущим лицензиатом, учредителем, бенефициаром возместить все расходы, включая выплаты искам, судебные издержки, затраты, упущенные выгоды, признанные судом дейт. Эгерде соттун чечими болсо дейт. Биякта конкретно жазып турат. Ушул менин эки негизги аргументим. Анан мынакей мен Центр судебного представительского кат жазып атам. Мынакей. Таныштырып болуптун бул деген подлог эмес мынакей. Центр судебного представительства Кыргызской республики деп коет. Бул Кыргыздын таламын эл аралык соттордо талашата турган орган. Мен айтып атам, сиздерде ошол Кыргыз мамлекет утуп калды деген Визердин чечими барбы? Десем, жок, бере алган жок. Бул ичара эле сүйлөшүп чечилип койгон дейт. Конкурста андай шарт жок. Экинчиден, ошол азыркы маселе буда 5-6 миллиард доллар болсо Кыргыз мамлекеттин үлүшү жок аякта. 0%. Хотя
мурунку жер үй алтынга чейин лицензиянын эме альянс алтынга чейин лицензиянын ээси жер үй алтын деген болгон. Ошол жер үй алтында Визердин 60% үлүшү болгон. Ошондо акта мамлекеттин үлүшү болгон 40%. Мен азыр мына альянс эмеге кыргыз алтынга кат жазып атам. Урматтуу кыргыз алтын өкүлү, мына кыргыз алтын каты. Сиздер ошол өзүңүздөрдүн мамлекеттин 40% кызыкчылыктын коргонуңарбы десем, жок, биз көп документтерди коммерциялык сырды таратпоо үчүн берүүгө муктаж эмеспиз деп жооп берет. Маанизи, анан булар жана 580 миллион тогуз төлөп бердик деген болбогон сөз. Жана бакуат таласка какта бир итке сөгүрткандай маселеди алчы. 150 миллион, 450 миллион төлөп бериптир, мына алда кат келген бала. Общий 450 миллион. Миллиард сом бөлүнгөн, каякта экени да белгисиз ал акча. Мен азыр майда чузан айтып элекмин. Талас облусунда 150 миллион бөлүнгөн. Талас районунда 150 миллион бөлүнгөн. Айыл өкмөткө Бекмолдо 150 миллион бөлүнгөн. Андан тышкары бакуат таласка 450 миллион бөлүнгөн. 960 миллион сом, бул почти миллиард сом. Канаке ал. Келип губернатор бу айыл өкмөт отчетун берип, мен аны айтпай эле койдум. Ошол миллиард сом ал капля море. Жер үйдүн алтын акчасын сомго которгондо 400 миллиард сом, миллион сом эмес, миллиард сом. Мен сөзүмө жооп берем. Бул экинчи негизги. Эми мынакей. Могул жогорку соттун чечими бар айкелер. Мында окуп чыксын. Ошол жерде Визер компаниясы утулуп калып атат Кыргызстан сотунан. Каяктан? Эмне үчүн биз анда төлөп беришибиз керек 599 миллион доллар. Мынакей, Верховный соттун чечими. Кайсы числону айтып берейинби? 15 октябрь 2012 жылы Визер утулуп калып атат демеден Кыргыз мамлекетине. Мынакей, соттун чечими. Любой адам логически ойлош керек да 5 миллиард запас болсо, 400 миллион сом. Анан Кыргыз мамлекетине 100 миллион берип койсо, бул чынбы? Бул калыстыкпы? Мындай, бияка философиянын деле кереги жок. Ошондуктан ушул бул мен экономикалык деген. Андан тышкары булардын учредителдери боюнча да бизге жооп бере алган жок. Мисалы үчүн Восток добыча учредители артель строители Восток деген. Ошондуктан мен оюмча бул маселенин баарын биз айтып атабыз. Давайте комиссия текшерип чыксын. Эми экологиялык жагына келейин, Мен ошол 5 февралда жыйында элдер күбө мен айткам. Мен юристмин, мен экологиялык эмесмин. Мен юристмин, мен экономистмин депчи. Мен экономикалык мыйзам бузулар болсо айтайын. Бирок экологиялык да мынакей Бакыт байке Бишкектен келген, азыр келет. Бакыт Сейталиев деген. Ал айткан, ал жоопкерчилик алган. Ал могу хост боюнча эмгек ошолчу ал жооп бериш керек. Мен өзүмдүн экономикалык жагыма жооп бердим. Тажрыйбасы болгон эмес деген, болгон деген документ алганда. Муну байке ошол эки документ көрсөткөн. Эми юридикалык, экономикалык жанагы экологиялык үчүнчү катарда Урмат байке келсеңиз. Мынакей. Ушул байке Альянс алтында иштеген. Именно хост салып. Ошол убакта байке айтып атат. Күмөндүү жагдайларым болгон, мембрана айрылган, мындай болгон, тигинде болгон депчи. Ошонун негизинде Бакыт байкенин арызынын негизинде. Анан Замир байке. Чикалттан Замир байке. Айыл кеңешинин депутаты. Келген жок. Келген жок. Турус байке чикеме Замир байке келди. Замир байке Чикалттан. Жүргөн, Ошол Замир байке дагы ушул эки байке хвостохранилищада күмөндүү жагдайлар бар деп. Анын мынакей арыздарын мен сизге көрсөтүп берип коеюн. Мынакей. 4 арыз. Каройдон эки байке эмгек келишими боюнча, туурабы? Эмгек келишими боюнча. Эми биздин максат айтып атам. Мынакей, күбөлөр айтып аткандан кийин Госэкотехник инспекция бул надзорный орган. Бүт токен тармагы болобу, кафе болобу, ресторан болобу, курулуш болобу, көзөмөлдөө алар мыжыгып, алар чечим чыгарып турган орган да. Ошолорго айтканда ошоп, эгерде алар азыр хвостохранилище эле акт эксплуатация боло элек, булар жөн эле иштете өстүп атат. Дагы көп изучуу көп алды да. Буларга биз эмес, буларга мамлекеттик органдар көп нерселерди айтышат. Мыйзам бузууларын бүт оңдотот. Может, хвостохранилище бузулуу эмес азыр айтыш мүмкүн, ону сол жака салгыла баян болбойт депчи. Булар азырынча өзүнүн ишин кылып атат. Мынакей Бакыт байке келет, Сейталиев, адам угабыз, экологиялык. Менин байкелер сөзүмдү да тоготор көп сүйлөй эле коюн. Эми биздин максат, биз деген элдик комиссиянын максаты тигиндей мындай кылыш эмес. Биздин максат ошол алган документтердин негизинде комиссиянын отчетун жазабыз. Ошону кездик болуп ар бир үйгө тапшырабыз.
Анан өзүңүздөрдүн бааңыздар бериңиздер. Биз ошонун баары факт негизинде, ссылка негизинде. Анан ошол комиссиянын жыйынтыгы менен биз президентке, бул президенттин жоопкерчилигинде, муну президент чечиш керек. И өкмөт чечиш керек бирок. Ошол көндө комиссиянын жыйынтыгы менен биз беребиз. Анан ошондо президент айтыш керек, же мыйзамсыз, же мыйзамдуу эмес. И өкмөттүк комиссияда отчеттайт. Бүгүнкү жыйындын негизги 4 максаты бар. Бул биринчи максаты бизге жер үйлүк комиссиясынын төрагасы менен Айбек мырза бизге жергиликтүү элден көп арыздар түштү. Эмгек бузуулар боюнча, ошо альянс алтында калдык сактоочу жайдын бузулушу боюнча, ошол убакта калдык сактоочу мыйзамсыз тура эмес салынган, мембраналар тура эмес түшөнгөн деген мындай адамдар айтканда, ошолордун арызын биз госакет инспекцияга алып барганбыз да. Мындай мыйзам бузуулар болот, макул деп алар внеплановый проверка деп коет да, ошо текшерүүгө келет 4 адам. Ошолорду күтүп, алар айткан, дагы бир адам кайтып болуп кеткен жер үйдөн, билесиңер да. Эмгек боюнча ошолордун дарыстарын дайындап тургула, биз жазабыз. Ошол жерде дайын чогулуп тургула, биз ошонун баарын текшерип, 3 күн текшеришет. Бүгүн эртең бүсүн ал жолдо келе жатат. Ошолорго элдин арызы менен жеткирүү биринчи максат. Экинчи максат, ошол комиссияга биз 50 комиссияны киргизгиле деп атабыз. Анткени булар альянс алтын комиссияны 2 бөлүп, бирөөнү киргизип, бирөөнү киргизбей 200 саясат жүргүзүп атат, кош стандарт саясат. Комиссия буга чейин мен да ошо төрагасы, ушуну киргизбей атпайбы булар. 5 февралда биз сүйлөшкөндө киргизем деген да. Андан тышкары ошо комиссияны силер 200 болбой бизди киргизгиле деп атабыз, чогуу текшерейли. И ошондо биз корутунду чыгарыш керек. Анткени элдик комиссия биз экономикалык, финансылык документтердин баарын алдык да. Эми экологиялык мыйзам бузуулар табыш керек. Анын үчүн ичине кирип текшериш керек. Экинчи. Үчүнчү, ошол жанагы жогорку кеңештен талапкерлер коюлуп атпайбы? Ар бир партиядан жана аналар кооз сөздөрдү сүйлөп, жана костюм кийбеген ордуна жер үйдүн чыны көйгөнү менен элге келип айтсын деп атат ушундай маселелер. Жер үйдү мен моундай кылып чечем, мындай кылам, тигиндей кылам депчи. Анан үчүнчү, ошо бүгүн манас уксун, ошо бүт интеллигенция, комузчулар болобу, манасчылар болобу, бул идеяны айтылат деп атабыз да. Жер үй боюнча позицияңар айтылат, туура же туура эмес? Туура эле. Анан эме боюнча да баягы элдик комиссия болуп атканда, алардын жер үйдүн өзүнүн айтымы боюнча бардык комиссиянын өкүлдөрүн жок киргизип атат. То есть тоскоолдугу жок киргизип атат. Ооба, 2 комиссияда булар жанагы өздөрүнүн ылайыктуу комиссияны көбөйтүүчүнү эле 12 адамды киргизген. Бизди киргизбей жатат. Ошон үчүн бул кош стандарттуу 200лүк деп айтып атабыз да биз. Давай баарын киргизгиле, бизди да киргизгиле. Кимдер келишти? Бүгүн жергиликтүү тургундар, анан Ордо партиясынын өкүлү келди, Ата Мекенин өкүлү келди, Чоң Казак партиясынын өкүлү келди, азыр мына Ордонкудан келдим деди ал жолдо. Биз Ордо партиясын бул ушу жер үй маселеси боюнча козголгон негизги могул хвостохранилища, уу сактоочу жайлардын маселеси боюнча атайын уюштуруучу топ чакырган. Жалаң эле биз эмес, бардык саясий партиялар чакырыптыр. Мына биз келдик. Биз келип бул эл менен жолугуп, мына негизги түүнөн болгон маселелерди ушул жердеги жанагыл тендерлик комиссияда кеткен катачылыктар, ушу жергиликтүү эл, ошо жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, райондун акими, губернатор кол койгон эмес экен бул чечимге. Бирок жергиликтүү бийлик боюнча мыйзамды эске албай, бул тендердик комиссия мыйзам бузуулук менен ушул тендерди өткөзүп жиберген экен да. Ошондуктан бул жердеги элдин баардыгы бул чечимдер мыйзамсыз деп атат. Ошол эле учурда бул жерде ушул республика партиясынын парламентинде иштеп аткан кээ бир мүчөлөрү да кол койгон деп чыгып атышат бул жерде. Ошондуктан бул жерде саясий өңүттөө да болуп атат. Андан кийин биз өзүбүздүн калыс оюбузду, биз ошо документтерди көргөндөн кийин биз ошол калыс өзүбүздүн оюбузду негизги документация менен таанышкандан юридикалык жактан баа беришибиз керек. Анан Ордо партиясы албетте эл менен бул элдер ушундай чечим кабыл алыныш керек деп аткандан кийин биз талапкерлер катар чакырды. Албетте биз анткен эл менен. Себеби бул экологияга өтө маанилүү. Таласта жалаң эле алтын эмес, таласта бурчак өндүрүлөт, башка азык түлүктөр өндүрүлөт, эт өндүрүлөт. Себеби ошол бир тамчы цианид ошо биздин азык түлүккө дагы залакасын тийгизип, биз жакынкы өлкөлөргө дагы өзүбүздүн продукцияларыбызды сата албай калабыз. Жалпылап айтканда бул жерде талас 80%га жакын азык түлүгүнөн ажырайт да. Бул экологиялык жактан дагы, экономикалык жактан да өтө кооптуу да.
Ошондуктан бул чечимди мына эл кандай чечсе, бул жерде элдин резолюциясы кандай болсо, биздин Ордо саясий партиясы ушул элибиздин чечимин колдойт. Тавтология 2-3 жолу кайтып жатырсыз. Неме кылсаңыз, сиздеги общий жалпы жыйындар болду. Анан кийин булар независимый экспертизадан өтпөйбү? Ошолор келип, 3 күн эметишет экен. Бүгүн эртең бүрсүгүн. Ошол жыйынтык чыгаргандан кийин ошол немени толук кандуу маалымат катары жеткирилгенди айтып турабыз. Анан буга чейин дагы ушу элдик комиссия деп атайын элдик комиссия түзүлгөн экен. Андан кийин бул жердеги ушу уюштуруучулардын айтуусу боюнча дагы атайын ушу даярдалып, ушу айтышат, ушу бийлик тарабынан даярдалган дейт, же болбосо ушу жер үйдүн компания тарабынан даярдалган дейт, атайын дежурный комиссия да түзүлүп кеткен дейт. Ошону менен элдик комиссия деп аталган комиссия ал элдик эмес, мына элдик комиссия биз деп чыгып атышат да, бул жерде эки талаш болуп атат. Анан кийин муну дагы ошол азыр кайсыл комиссия болсо дагы бул жерде экологиялык экспертиза жүргүзүп текшерип чыккандан кийин ошонун жыйынтыгы боюнча дагы өзүнчө жыйын болушу керек. Биз ал жыйынга албетте катышабыз. Бул тууралуу экологиялык экспертизанын жыйынтыгы азыр биздин колубузга тие элек. Негизги себеби элдик комиссия бул жерде аралашпай калган деп ошону талап кылып атышат да, биздин элдик комиссияны аралаштыргыла деп жатышат. Өкүлдөрдөн интервью алганбыз. Эч кандай бөгөт коюлган жок, баары эле келип кирип көрөрсө болот деп айтышат. Жок, мындай биз дагы айттык, бирок андай эме эле ушул жерге келип, ушу элдик комиссиянын анык элдик комиссиядан мүчөлөр ушу боз ит тиккенге аракет кылышкан экен. Керектиси ушу боз ийлерин тиктирбей койгон экен. Анан бул жакта ушундай провокациялык иштер жүрүп жатат. Ошо жер үй компаниясы тарабындагы атайын уюштурулган провокаторлор жөнөтүлгөн деп бул жерде мага айтышты. Айтып атпайбы, мына таш төшөлбөш керек, кум төшөш керек деп. Бирөөлөр турбарыз жан айтып атат. Элге Ошол виза компаниясы эме комиссия катышкан деп. Туурабы? Эме байке. 300 ким көтөрдү эле биринчи комиссияда? Мен көтөргөм. 300 чыкты. Токтор айтып бүтөй. Жок, көтөр эми айтып бүтөй. Жок, мындайда. Укандыр эмне? Баягы сөзүн айт. Баарыбыздыңча акыл сөз бар. Баарыбыз акыл сөз бар. Кол сүйлөп атпайбы? Баарыбыз Түзүн сүйлөп берсин да. Таштап Өзүнчөлө урушабы, укпайбы, укпайбы. Бүт ошол жерде жүргөн. Бүт ошо иштеген ошол жерде. Берге келгенден кийин жөн эле кол сүйлөш. Комиссияда бул да барган. Мен да баргам. Жөн эле сүйлөш керек. доказательство давай. Бергиле. Баары билет, буну ондай кандай жол менен кеткенин. Бийликтегилер билет, жөнөтө эл билет, баары билет, кандай жол менен 100 миллионго сатылып кеткен. Бирок мындай факт жок үчүн эч кимибиз мындай айта албай атабыз да. 570 миллион ал жөн эле калп. Себебинде ошол жана сотко берген компания өздөрү айтыптыр. Биз 100 миллион төлөп берели, дагы Кыргызстандын 40% калсын деп. Ошолорго бербей, Капкаяктан келген, бабаны алып келген чечеги өрүп атат. Ушун баары эле билип турат. Эме таза эмес жол менен кеткен. Анан мындайда мен деле кереги жок. Мына ондай керектилер титилип атпайсыңар беттен алып. Жаман көрүнгөн мага деле кереги жок. Керекпи? Кудайга шүгүр, любой жерден тоокат өтөт. Кийин эме болсочу, убалы, элдин убалы, анан кыйкырып беттен алып аткандар мойнуна ийгилсин. Ошону түшүнгүлө. Ошону эстегиле. Бага биле жазып калылды. Керек. Сот көргенде билесиң, мен эшпат талада кытай деп кеткен. Аз айтпай. Булар кайраштырат да кетип калат. Шарга кетип каласың. Шарга кетип каласың, мына турган уюштургандар. А биз кайда калабыз? Келет, келет. Таш келет. Мен анда бак келет.
Bunu seven aytayım. Men istep жүрgөндө kulak sen 5 kilometre ayıldan 5 kilometre жерге kurulmak kosa kılınışı. Kim verdi bakın ошону айтчы. Мына kim макул болупту? Ушул жерге kim verdi ошону айтчы. Bilmeyim hani ki bakın. Эмнеге билбейм işte. Мына сиз да депутат болобуз. Мен де депутат болом. Ошону kim verdi? Ошону 5 kilometre narida oldu. Berge salıyordu. Ya açtı koydu demekle. Hem albaydı bu adam. Düşürüp Asiler gel. Asıl biz de Kırgızistan'a gidip kalalım. Az geliriz kadar. Çocuklar yok onlar. Biz çekeriz. Hem olsun biz çekeriz. Niye gelmiyor? Niye gelmiyor? Biz nerede? Mojit'i korkan ortam niye gelmiyor? Oşan da gelmeyi ki. Mutlu gelse. Yendi gelemez. Bunu kadar kadar da olacak. Yerli komisyazdır. Bu yerde Manazır rayonu, Bakayat rayonu, Karabura rayonu, Manazır rayonu. Yerden hazır. İki tarafta komisyada odası var. Oşol, gerginlikte şaylangan. Atayım bugün buna gel. Aybek Mırza'nın çakırıcı menen her bir listeye çalgandan keyin Batamyon'da geldik. Bir de buna Manazır rayonundan, Tarazı rayonundan, Bakayat rayonundan, Karabura rayonundan. Bu komisyonların bir gana oyu var. Biz elin önce aytıp koyun. Biz bölünmeymiz. Aybek Mırza. Ne yap? Elin önce aytıp koyun. Kaycı günü gel. Hem ne için bizde koşmayı, özünce bir iş alıp aradasın. Buna, uzun hızlı çukurmayla eldim var. Bir boyutu da gelecek, bana ötecek. Teşekkür geliyor da kaç yaşlı geri gel. Koşmazsa. Bravo. Kuz var. Anan, özünce ne geri o, ekacağızı, meselesine, hatta besine. Bakayatları köy oturan. Köy kamisa dedim. Güzel kayrıldım ben. Kalkanlarım da bizden amandan koşlasın mı dedim. Yok. Anam, düzünü kalkan. Anam da, buna elde, buna raşt etmeli. Senin için daima eşik açık, senin için biz varız, makul kalacak. Biz için oyuz bireler. Bunda da cevap var be. Peki yatma bölünmeyle. Ya bunda da bir 5 bin tuğuk kovaç. Kurup koysalar ya. Saylangan deputatlardan ne girip çıkan komisyon John Ukolcu ne der? 5 bin tuğuk kovaç. Şunu ukolap oldu. Gönüle hızlı çukur var, tuğuk kovaç. Açık söylüyorlar. Bir öngele söyleyeceğim. Hurmatlı tuğanlar, biz barıp da girip çıkkanda oşol yerden Girip çıkan komisyon. sizler dostlar. Malдар, tişten durmaylar eme. Bekmandan malдар eme. Boloncu. Tişti kıp Ekede hizmetçilerden. Oşol için bizler arasında hiç kim yok bolğandan biz barıp hazır hem dokumentler alıp gelip gözetmeli koyuyoruz. Biz gubernatorga dele kat yönetkömüz. Jağılsın, uaqtılуу. Munogu işleriңер бүткөнчө деп. Atыбыз бар. Ошол эле боюнча 4-5 прокуратурага иштердин кагазтарын бергенбиз. Анан биздин бүгүн келип айткан эле силерге айтып кете турган сөз бирөө эле. Бир эле талаш, бир эле эл. Биз бөлүнбөйлү. Айбек, кел мына талашка обществу. Күндө кел. Сага эгер ошончолук мына документтериң бар болсо, колуңа кол, бутуңа бут. Бар иштеп беребиз. Эмнесин көрөсүңөр. Тетиги талаш, onu Bakayat'a bölüp. İyi de. Ошону ким көрүп атат?
Mına Aybek. Mına Aybek turu. Hey, ben azı betten aytып берем. Ben eçe kaçtan kol koyayım. Hey, Aybek'e listeler koşul dedi. Ben aytma. Ya da bitsin be. Söyle bitsin. Ya bitsin. Beşinde mına men dolgun. Sizler gelgen emezsiniz. Hadi. Bakay atasın mı sen? Bakay atam. Bakay atana hiç kim gelgen emez. Kol bunu göz öyle şöyle. Bundan aytıp koy. Koldu göz öyle şöyle. Tukanda. Cönele berde bu darası depme. Hey, buna. Bu darası depme. Yaştakay söyle öyle. Daşta kayıt odur. Buna tuğanlar o. Aybek'e daha kayıt olsun. Elin aslında. Gel Aybek. Barış çok akır duşuna saylangandan keyin. Barış iş kılalı. Biz o tala yer için hizmet kılasa sayla değil. Çok varalı. Bir kemeke düşüyorlu. Bir varalı. Bizden başkana başka kayıt tura sözü yok. Olganda ikinci bölmez işte. Tigi gubernatörüz ne bezi. Bölgen emez. Bakay atanın baldarı tolup gelgen. Aybek'e söyle o da tuşkoy gibi. Bakay atan baldarı tolup köşeden birinci oturumdu buskap. Yok. Akın biz kilo ölemez usta. Hadi biz çok oldu. Hadi gelmesin bunu. Yok bayızın be. Ana gel ot beni Aybek buskanlar. Biz barın çekildik o. Oblast boyunca. Yok mo ek komissiyaga sen aytып koydu. Sizler жыйынтык чыгарганча бияк иштеп бүтүп отурган болду. Biz. Oşan öyle. Балдар угуп койсоңор, 1 минут угуп койсоңор, bir 3 minut uğup koyacağım. Bırak ya, verse de 5'inde men o yerde durup. Aydar. Ya uğupsar, 5. fevralda bana ben, uğuptursan sen, ben uğup koymuşum. Ben uğup koymuşum, aksakal. Yaman jakşı aytışmaydı, birine talastan yer yügenemez, başka da kendini hatırlat dertten, var üstüne. Bakayatadan kişiler gelette sen gelmediniz. Hem koy oturacağım. Hem Urbat'tı, yerim yurtum bundaydı. Talas oblası boyunca 5 fevralda öttü. Turağı, o şeyde ötkönde buna barız oturduk. Bu kişi de katışkan, men de katışkan. Aybek Mırza bu kişine bari katışkanız. Katışkanda o şeyden turup, o şeyde yemine mesul iş belgem. Her bir aylık rayondan 3'ten kişi olsun, 4 rayondan 12 kişi 3'ten. Gorot Talas'tan 3'ü, Bekmolda'dan 3 bala koşulsun komissiyaga dep. Sunuş berip, o şeyden kabul aldık bile. 5 fevralda kabul aldık bile. Aytkıraç kabul algamsa. Hem uşonda bundaydı. Komissiyanı kabul algandan keyin Bekmolda'da oturumdu uyuşturup her bir protokollar men geldi dedik. Surandık. Alan keyin surantın etken Bekmolda'dan 4'e bardık. Bir öňer kalkılada 3 öňer geldi akıldaşıp. Protokollardı alıp geldi dedik. Biroq protokolu alıp bargan yok. Baldar bargan. Eki ol bargan. Eki jaş boy. Birөө deputat eken. Hem müşeriden doktor musunuz? Deputat men aytıp biten, men aytıp biten, anan keyin sen aytör. Anan hem mındaydı. Urmattуу elim jurtum. Biz hem siz hem men biteyin hem anan süйлөй бериңиz. Anan hem sirerden suranız. Buna yer saylagandan istep berek. Anan Aybek Mırza. Siz bular gubernatörün kişisi, anan tiginin kişisi, mamleket. Biz de, men misanda 3 aylık müddetten saylanıp geldim. 3 aylık müddetin eli makul bol olsa beni jörüştü. Anan bu kişi de 3 aylık müddetten, hem uşunda tura çünkü. Biz eldin köyköyün çoğu çeçeyik tuatır. Gelsin Aybek Mırza, kağızlar da ap gelsin. Biz de kağızlar toplu atırık, suraştırıp teriştir atırık. Bağda baldar kirip çıktı, rasmen banitsada olsun. Girip çıktı. Hazır mına karantin bolup toktop kaldı. Hem mına karantin bitti. Hazır bugünkü günde Toragavuz'da kayra sayladık. Murun genç oroyup kuanç bolçu al atkaz berdi. Anan keyin da bir hazırkı günde Aydar Mırza'nı sayladık. Oşa Aydar Mırza başında turat alparat iş. Kalasaňar bir ayda 2 yıl oturum bolat. Üstüm neme var. Talas rayon baldar var. Talas rayon baldar bir yerde жүрüp. Oşalar menен kabarlaşkıla. Атайын Талдул агайылдан келгем. Мурда ушу жер үйгө иштеп кеткенбиз. Ар бир үйдөн, ар бир айылдан аз камсыз болгондордон 2ден деген. Ушул аркылуу келип иштедик, ошо иштеп хостохранилищада 3 күн иштегенден кийин эле бизди бригадир кылып шайлап койду. Анан бага бригадир болуп шайлагандан кийин иштеп жүрдүк. Что хостохранилищанын кылган бүтүп аткан жумуштары көңүлгө жаккан жок да. Анан мен аны телефонго тартып баштагам. Туура эмес болуп атканданчы. Телефонго тартып балдар сурайт, эмнеге тартып атасыз? Мына болуп аткан иштер туура эмес. Бүт таш кетип атат, кум кетип атат. Меморандум болсо тешилип атат. Депчи.
Анан эми кыскасы мына хостохраничаны бизди 6 айга деп договор кылган. 4 айдан кийин эле биринчи слой бүткөндөн кийин эле бир күндө эле келип туруп балдарды болду силердин жумушуңар бүттү деп жумуштан чыгарып жиберди. А биз иштеп атканда мунугу тешилип атат мемораналар. Булар эмне болот десек, технадзорлор келип, бул эчтеке эмес, дагы үстүнө дагы бир слой кетет деген. Биз ошого иштеп жүрөбүр, анан бир күндөн кийин эле жумуштан кууп чыкты. Эми мен бирге келгеним себеби мен жумушуна деле кызыкпайм. Болгону мунугу хостохранича айылдын үстүнө салынып калды. Ашып кетсе 1,5 километр болуп туруш керек. Алдында болсо эми мындай сыртынан карасаң жумуртка эле сыртынан сонун көрүнөт да. Сиз айтып атпайсызбы азыр? Бизге 5 слой деп айтканда. Негизи 5 слой эмес, азыр барып көрсөтсөңөр көрсөтүп берем. Азыр бир эле слой меморана төшөрүлгөн. Эми сөзсүздүн кыскасын айтканда мунугу сийгек баланын астына 40 тешик жалаякты салгандай эле болду да. Ушуну эл түшүнбөй атат. Эл түшүнсө, муну кайра хостохраничаны кайра жазатыш керек да колдон келишинче. Эгерчилик ушул бойдон калып калчу болсо, анда талашса эл эмес, Казакстанга чейин зыян болот. Ошо мен айтам. Кетсин деп кыйкырганда ошол жерде мен да оппозицияда жүрдүм. Мен 14 жыл ата мекенде жүргөм. Кетсин деген мурал туура эмес деп айтсам, мени эл жаман көргөн. Мен айткам, кетсин деген туура эмес. Сөз деген материализуется. Айтып кетсең кетип калат. Кетсин деди, атайын кетип калды. Баки чыкканда кетсин деди, жөн кетпей керек болсо элди атып туруп кетип калды. Жооп берсин деген эч ким болгон эмес. Биз ошо жоопкерде тургандай кылыш керек. Эл башына келди, жоопкерчиликти алыш керек мойнуна. Ошол жооп бергенде мындай бардак болбойт. Азыр бизде эч ким мына айлык көтүң жооп берип атабы? Кол коюп жерди сатып коюп жүрүп жыргап. Мыйзамды күчөтүш керек жоопкерчилик. Туптура. Ошон үчүн мыйзам деген түшүнөш керек. Мыйзам деген бийлик деген элге көчүп турган болуш керек. Элдин айтканын жасай тургандай бийлик болуш керек. Элге отчет бериш керек. Анда мыйзамга реформа кылыш керек да толук калды. Биз ошого баратабыз. Чоң азаттын милдети ошол. Биринчи ордуна коелу деп, мыйзамды ордуна коелу деп атабыз. 93-жылкы конституцияга кайтып келели деп атабыз. 30 жылдан бери түптөлүп калганда жөнүндө берип коебу? Бир суроого жооп берели, анан баягы эл чарчабасын. Ар бир партия бул жерде муну райондон чыгып аткан байкелер, зинилерибиз болуп аткандан кийин ушул район балдары ушул маселеге жөн жатпайт. Жүрөгүндө турган маселелер. Ушулардын баардыгы ачылсын деген деле эмес. Байкап турсаңыздар өздөрү айтышат. Кандай позициялары. Анан азыр кийинки биздин Бектурга сөз берели, Бектур. Ата мекен партиясынан биздин Бектур, Чоң Токойдон. Биз бул жерге келгенде партиянын бир программасын айтайын деп келген жокпуз. Бүгүн жер үй маселеси боюнча келдик. Туурабы? 3 мүнөт убакытта мен айтып коеюн анда кыскача. Кара Бурадан келдик, Бакайтадан келдик, Талас районунан келдик, Манас районунан келдик деп бөлүнүп атабыз. Бөлүнө турган учур эмес азыр. Мен өзүм Бакайтада төрөлүп өскөм. Ата журтум Камбүргө. Жетин жатам Камбүргө. Тайкелерим бардыгы Кара Бурадан. Субаналиев Өмүрбек Атайнын бир тууган жээни болом. Анан бул жерден отуруп адамдар бөлүнүп атканыңар өтө кейиштүү нерсе болот. Эң чоң маселе талаштын башынан аягына чейин ушу жер үй маселеси боюнча келип атабыз. Келечекти ойлоп келип атабыз. Кече Камбүргө мектебинде 2-3 сентябрда свет жок болуп отурду. Бек молда айлап кеткенде акча барбы? Бар. А эмне үчүн свет жок? Келечекке 1-класска алып келген жеткинчектерди караңгы кабинетке киргизишти. 21-кылымда президент айтып атпайбы, цифровизация деп. Кана цифровизация? Эмне үчүн бийлик элдин үнүн укпайт? Үнүн угуш үчүн ушундай жерге келип аткан. Баарыңыздар келип атасыздар. Жер үй маселесине токтой турган болсом. Айтышып атат бардыгы. Буга чейинки өткөн нерселерди. Комиссиянын жыйынтыгы кана? Барбы? Жок. Бир жыйынтыкты алып, ГКПНдин сайтына коюп, моундай болуп атат деп. Элге бир багыт берип, түшүндүрмө берсе, бул маселе боюнча биз бул жерге токтолбойт болчук. Эл түшүнбөгөндүктөн бири-бирине наразычыл болуп, жаман сөзүн айтып, аксакалдар болсо, уят сөздөрдү айтканга чейин жеттик бүгүн. Койгулачы бул. Жер үй маселеси боюнча бул компания лицензият. Пункттөрдөн айырмаланып бул лицензият. Лицензиясын алып койгонго элдин толук мүмкүнчүлүгү бар. Мыйзамдуу жолу менен. Эгер Белоруссияда болбой, биз дагы
жабыш керек. Катуу айтып туруп, эл мынтип турса, элдин талабын бийлик угуш керек. Анан биз күтүп атабыз. Мынакей элдик комиссия түзүп атат, мамлекеттик комиссия деп. 2 комиссия, 3 комиссия болобу, жыйынтыктарын салыштырып, азыр WhatsApp группа деген бар. Элдер мындай жыйынга келгенде чоң сүйлөткөн дагы группага келгенде тып-тынч болуп калышат экен. Эмне деген түшүнүк? Келечек ушу талас элдиники кумтөрдү пример кылып айтып атабыз го. Экономиканы ойлойбуз деп, экологияны бузуп атпайыкпы? Мына мыйзам чыгаруу жыйынына бара турган болсом мен финанс министрлигинде 15 жыл иштедим. Таможняда азыр иштеп турам 5 жыл. Бирок мен ал жакта схемаларын барын бузган үчүн 1,5 жыл жумушу жок жүрдүм. Ал жерде мындай. Мен финанс министрлигинен бухгалтерия жагына, айлык маяна жагына гана кирдим. Ошол жерде дагы көп коррупцион схемалар бар экен көрдүм өз көзүм менен. Ошол жерде 1,5 жыл жумушу жок жүрдүм. Ошко өзүнүн кесиби эмес, башка жака айдашты. Кинологиябыз бар, ит баккан жер. Ассаламу алейкум, бир туугандар. Эжелер, апалар, бир туугандар. Менин атым Рамис, фамилиям Мамбеталиев. Арал айылынын тургуну болом. Бир Бол партиясы менен ушул депутаттыкка аттанып атам. 14 тизмек боюнча 14 орундамын. Эми азыркы күндө мен Кумтөр ишканасында профсоюз уюмунун төрагасы болуп иштейм. Так чырдын чордонунда жүргөн менмин. Бирок силер мындай түшүнбөгүлө. Кумтөрдүн айлыгын алып иштебейм мен. Мага ошол жерде иштеген эмгекчилер, пол жууган эжелер, машина айдаган шофёрлор, ошол жерде кайтарып жаткан охранниктер ай сайын 500 сомдон, 300 сомдон, 1000 сомдон чыгарып айлыгын төлөп берет. Ошондуктан мен элдин талабын талашып иштейм ал жерде. Эгерде мен ал жерде сатылып, же болбосо малынып коррупцияга чыксам, эч ак эле чыгарышмак. Ал жерде профсоюз деген уюм бар. Ал эмне болгон уюм? Ал ошол жердеги эмгекчилердин кызыкчылыгын коргой турган уюм. Шайлоо түрүндө өткөрүлөт. Мен өзүм таластан болсом дагы, мына ачык силердин көзүңөрчө айтып коеюн, ушул көлдүн элине рахмат. 3 жолу 2700 кишиде турган шайлоочулар 3 жолу мени 94%, 80% менен шайлап алышты. Себеби мактангандай болбойн, ошол жердеги мыйзам ченемдүүлүк, мыйзамдарды, беренелерди кантип ишке ашырып, талаптарыбызды ишке ашырып, элдин кызыкчылыгы үчүн иштеп келдик. Кантип? Мисалы, мыйзамда 169 беренеде, мисалы, мынтип жазылат. Эгерде кимде ким түнкү учурда иштесе, ошол адамга 50%дык үстөк төлөм төлөнүш керек. Айлыгың 100 сом болсо бир күнгө, демек 150 сом төлөнүш керек. Мына ночто иштеп жүргөн арабызда мамлекеттик ишкерлер, жеке ишкерлер жүрөт, кызматкерлер. Силерге төлөнөбү 50%дык төлөм? Төлөнбөйт. Себеби мыйзам иштебейт. Эмне себептен Кумтөр иштейт? Себеби биз мына 2700 киши бир топ забастовкаларды кылдык, иш таштоолорду өткөрдүк. Чоңдор менен кармашып, жумуштан кетирген учурлар болду. Бир мисал айтып берейин. Бир күнү 2014-жылы июнь айларында бир кызыбыз ошол канадисттин кабинетине кирип барат. Кирип барып айтат: "Ай, мен ушунча жыл иштеп пол жууп жүрөм. Эмгек маянамды көтөргүлө, складка көтөргүлө, жылуу жумшак иштейин. Балдарым деле чоңоюп калды." Десе, сен экинчи сорттогу адамсың. Сен жумушуң ушул деп жооп бериптир. Ушуну уккан кыргыз чыдап тура алабы? Бирок тилекке каршы Кумтөрдө ушундай эмгек маяналары чоң, баарыбыздыкы чоң. Ал маслакты көтөрүп чыксаң, ошол түнү жумуштан кетирет. Мына баарыбыз билебиз. Чындыкты айткан кишини же камайт, же басат, же коркутат, же жумуш ордунан ыргытат. Мына ошол талаптарды койгондугум үчүн мени 1,5 жыл жумуш стратегический объект деп коет. Ошол талаптарды көтөрүп, ошол кыздын укугун коргойм деп, жалпы бардык жумуштарды иш таштоо кылып көтөргөндүгүм үчүн тиги каналист жумуштан кетти. Мына бул тарыхта муну мен калп айтсам, мына Facebook'та да жүрөт. Ошол Кумтөрдө иштеген адамдар тастыктап берет бул сөзүмдү. Ошондой укук коргоо иштерин 6 жылдан бери ишке ашырып келем. Мына жыйынтыгында мен да куугунтук жедим. 1,5 жыл тоого чыга албай жүрдүм. Өзүмдүн
Ала тоoma кире албай жүрдүм. Себеби мыйзам стратегический объектке киргизе албайт. Мына жер үйгө кире аласыңарбы? Кире албайсыңар. Стратегический объект бар. Ошондой эле мени киргизбей койду. Эмне себептен? Себеби мен карапайым элдин укугун коргоп, талабын талашканым үчүн. Жыйынтыгында дайыр жолу айтам, ошол элге, ошол жактагы мен кызмат кесиптештериме рахмат. Көтөрүп чыгып, тоого чыгарышты. Мына азыр Кумтөрдө бир топ адамдар тилекке каршы өндүрүштүк кырсыктын айынан инвалид болуп калгандар бар. Тоого мына эки балабыз көмүлүп калды. Мына ошол адамдардын үй бүлөсүн, укугун коргогон именно профсоюз уюму. Мен эмне себептен бул жакка аттандым? Кайдыгер караган бала эмесмин. Кыргызстандын алтындан башка эң биринчи баалуу заты бар. Бул адам. Мына могул камералар, үстүңөрдө кийип турган кийимдер, айдап жүргөн машиналар, жеп аткан наныбыздын баардыгы адамдын колунан чыгат. Швейн цехте кыздар иштейт. Машина чыгаруу заводдо бизге окшогон адамдар иштейт. Ошолордун укугу биринчи корголуш керек. Алар болбосо, алардыга зыяндуулук алып келсе, бул вакилдер айткандай, мындай кендин кереги барбы жокпу? Бизге зыян алып келе турган кендин. Албетте жок. Эми иштеп кеттир, жер үй. Муну мойнуңузга алышыбыз керек. Буга уруксат берген ошол бийлик өкүлдөрү ушундай Кыргыздын пайдасына чечилбей калган келишимдерге кол коюп берген биздин аттуу баштуу адамдар бул дүйнөдө жооп бербесе да тиги дүйнөдө жооп берет. Бирок биз антип гана алсыздык болуп калып калбайлы. Биз бул нерселер менен күрөш жүргүзүшүбүз керек. Кантип? Бул жерде байка айттык, кантип деп. Туп-туура суроо. Биз минтип жыйындарды өткөрө берсек, протоколдорду түзө берсек, комиссиянын жыйынтыгы чыкпаса, жер үй иштей берет, алтыныбызды казып алып кете берет. Кетип калгандан кийин бармагыбызды иштейбиз, ошондо минтип калсак болмок экен деп. Мен ошон үчүн менин азыр укугум жок. Жер үй кени менен кармашканга азыр мага бийликте эмесмин мен. Мен бир гана сиздерге окшоп жыйында маалымат бере алам. Профсоюз уюмунун төрагасы катары Кумтөрдүн ишкерлерин, кызматкерлерин укугун гана коргой алам. Жогорку кеңешке барсам эгерде Кудай буйруп, ал жакка барсам мына ушул талаптарды эң биринчи коем. Муну видеонун астында да сүйлөп бердим. Массалык маалымат каражаттарынын астында да сүйлөп бердим. Менин талабым ушул. Себеби мен Тоокен адисимин. 2001-жылы ошол Тоокен тармагына окууга тапшырып, очно бүтүрүп, 2006-жылы ошо Кумтөр ишканасына киргем. Адисим геолог. Мына арабызда докторлор барбы, докторлор? Мен оорусам. Мен шофёрго барып, же механиктер коруп кайрылбайм. Мен ичим ооротот деп. Мен албетте дарыгерлер коруп кайрылам. Эмне себептен? Себеби биздин оорубузду биле турган, айыктыра турган ошол адис. Жер үй маселесин чече турган ошондой адис керек. Мен адис катары айтып коеюн. Бул жерде план развития горных работ, финальный карьер, проектлер, ошол жердеги алтындын запастары, сметалары кандай жүргүзүлүп атат, кандай нукта кетип атат, мен адис катары силерди ишендирип айта алам. Ал жерде проектлерди окусам, мыйзам ченеминдеги бузууларды көрүп айта алам. Эң негизгиси бул жерде эмне? Бир топ мага окшогон байкелер, эжелер келип чечем деп убадасын берген. Бирок чечиле элек. Ошон үчүн азыр элдин Бизге чындыгын айтса, конкурентпиз. Туурабы? Бирок биз эмне келип атабыз? Ынтымакка келип атат. Берге биз эмне менен келип атабыз? Биз жер үй маселеси алып келип атат, биз ушердин кулдуна алганда. Бирок келбей койгондо партиялар бар ушерде. Көрүп атасыңар. Кайсы партиялар келбей койду? Мына ушул жерде шайлоочулар жүрөт. Алардын иши да жок. Же ушул ишке малынып калган. Коррупцияга малынып калган. Бирок мына таза балдар келди. Таза болгондук үчүн келди. Биз бирөөбүз таза болбосо келбейт болчук бул жерге. Биз келип бир сүйлөйлү, бир жүрөлү. Ушу бизден балдар чыксын. Анан ынтымак менен баралы, арабыздан бирөөбүздү колдойлу. Бир булга партияга да биз саясат үчүн келген жокпуз. Ушунун баардыгы өзүбүздүн катачылыгыбыз. Эми саясат боюнча дедик. Ал бүт. Өзүңүз тааныштырып коесузбу? Мен Ордо партиясынын 2-ордунда. Ордо партиясын түттөгөндөрдөн 2-ордунда. Кайсы айыл? Бекмалды айылы тү. Саваттар топо. Канезаводдон болот. Анан мына балдар келдик, келип сүйлөшүп, бул жерде мына бир жер үй. Элди экиге бөлүп коюп атат. Иштегендер, иштебегендер, жана балдар иштегендер, анын кызыкчылыгы барлар. Бирок айтып коеюн да, балдар эгер иштеп атса, ал кийин анын баласы иштерине гарантиябыз жок биздин. Ал эртеси күнү жумуштан чыгарып жиберет, гарантиябыз жок биздин. Анткени
мыйзамдык жактан келишимдер түзүлбөптүр. Угуп атабыз да. Каалаган учурда кетирип жиберет. Бул бир. Экинчи, мутант жөнүндө айтты андаштар. Мутанттар башталат да. Үчүнчү, мына жерде Урмат деген жигит барбы? Канизавод. Бар, жүргөн. Урмат. Урмат келсең. Канизавод, Урмат. Урмат барбы? Урмат келсең бар, Урмат. 1 мүнөткө. Бар. Иним келсең. Мына Урмат биз видеодон көргөндө жумуштан эмне кетти? Билесиңерби? Видеого тарткандыгы үчүн кетти, жана таштарды көрсөткөндүгү үчүн кетти. Бул маселе көтөрүлмөк эмес. Эгер Урмат болбосо, Урмат ата бабасынын арбагына жакшы кызмат кылды, эл журтуна кызмат кылды, акчасына кызмат кылган жок. Кетсе кетире берсин деди, элге жарыялады. Монтип көмүлүп атат. Хвостохранилище. Эгер ошол таштын үстүнөн трактор басса, пленка эмес, калай айрылып кетет. Ал эми ошол үстүнө тракторлор басып жүрбөйбү? Эртең эмне болот? Жерибиз. Бизге бүгүнкү акча маанилүү, иштеп аткан балдарыбыздын акчасы, акча экономика маанилүү. Бул ушул жерде фасолуң да жок, этиң да жок, малың да жок. Эч кимди Казакстанда албайт, эч жер албайт. Бул жерде түшүнүктүү лабораториядан изилдеп чыгарып коет. Урмат, сизге рахмат. Кандай иштеди ошондой тогу? Андан кийин мыйзамдуу жолдо барыш керек да буга. Туугандар, мына жерде мен иштеп аткан туугандарым бар, белги болду. Иштебей жаткандар туугандар. Бүт уксаң, иштеп аткандар деле ушул түшүнүп турат жүрөгүнөнчү, бирок көртүрлүк менен болот. Жок, келет, мыйзамдуу баралы. Монда алтында жигиттерибиз бар экен иштеп аткан. Эмне үчүн ушул жигитибиз эртең келип иштеп бере албайт? Эмне үчүн Кыргызстан иштете албайт? Кыргызстанда бир дагы алтын кени кыргыздык эмес да 100% эле берип атпайлыбы? Азыр бул жер Чаткал башка жактарда фабрикалар курулуп атат, аяктын эли чыга элек. Мына эле таласта эле чыгып атабыз, биз токтоткула да. Бирок биздин комиссия кечеңдеген сайын булар илгерилеп иштеп атат. Бүрсү күнү, наркы күнү 1 айдан баштап биринчи сыяны тамат. Пленка тешип жерге тамат. Анан ушул жердин жанагы башка партияларда кол коюп берген жигиттер эмне? Алардын ата мекени эмеспи? Эмне аларга намыс кереги жок? Аларга акча эле керекпи? Аларга банк ачыш керек, акча ачыш керек, жасаш керек. Анан элди шайлоодо сатып алыш керек. Анан элди бөлүш керек. Мунерге келип алып, муну талапкерлер келип атасы, эл маселени чечип алалычы десе, ушул жерге дагы акчаларды берип, провокация уруштуруш керек да. Туура, туп-туура. Провокация уруштуруш керек. Анын провокациянын акчасын алган киши элге көрүнүп турат. Эртесин кара эле үйүнөн чач ичет берип, көрүнөт муну провокатор. Мунун баласы иштейт, ошол жерде жүрөт. Бири-бирибизди бөлүнбөйлү. Алар деле жакшылыктан иштеп аткан жок, бирок мыйзамдуу кылбайлыбы? Муну сиянетти токтотпойлубу? Муну хвостохранилищеси жок иштетсин мейли. Бирок бул деген бир тамчы тамса, бул деген кырсык да. Анан сен биздин ата бабабыз кечиреби бизди? Эртең балдарыбыз өсөбү ушул жерден. Ар бир үйдөн малыңды кой, балдарыңан онкология чыгат. Биз тукум деп жашап жүрөбүз. 3 баланы чоңойто өстүрөбүз. Бирөөсү кырсыктайт, бирөөсү митет, бир балан калат. Андан ушул эркек бала төрөсө экен, элдин уулу болсо экен деп бата беребиз. Ошо балдарыбыз эртең 25-ке чыкпай онкология болуп калат атпайбы? Энелер төрөй электр суудан ич онкология болуп атпайбы? Анан ушуну ачалыбы? Ошон үчүн мына талапкерлер эмнеге келип атат? Токтотолу провокацияны туугандар бир жерде. Мен да Бекмалдуулукмун. Мен чоң атам Саатар. Мына жакта Канай, мына Бакыт байкенин жайлоолорубуз болгон башында. Жерди касканда да көрүүбүзгө чейин касып салышыптыр. Биз ызычуу чыгарган жокпуз го. Эгерде дагы ушундай боло турган болсо, биз канжагага башты байлап келебиз. Жасайбыз баарын. Анда атып салсын, өлтүрсө салсын. Туура. Жана кол койгондар бул чыккынчылык. Жооп берет. Партияда жүрүшөт лидерлер болуп көптөр. Жооп берсин. Эл алдына, арба алдына жооп берсин. Арба куруп кетет, жаман. Таластын арба коюнчук эмес, ойнобосун. Мунун деле ачылат ачылбасы белгиси болуп калды. Мунун ачылар белгиси болуп калды, күмөн болуп калды. Бул бирок биз кечеңдетип атабыз, комиссия, урматтуу комиссия мүчөлөрү. Бул жерге атайын вирус салынган. Бул кечеңдеп атат. Мына жерде мына келген талапкерлер, таза балдар ошон үчүн келип атат. Ал эми калгандары келип сүйлөбөйбү ошол жерге? Кол койгондар келип сүйлөбөйбү? Эмне үчүн кол койгонун айтпайбы? Тетерде туруп алып мына жакта партияларына кайра экинчи шайлоого кирбей. Ыйманын жебей кирбей койбойбу шайлоого? Таластан койбой, башка жактан кое берсин да. Аны ошол жерге кол коюп, мына ызычууну ачып койшуп, аны шайлоодо жүрүшөт көптөрү. Ошон үчүн мен айтарым, мына момундай Рамисте келдим. Мага сал, Рамиске сал, Өмүрбек байкеге сал, чоң казатка. Же тиги ата мекенде Бектурга сал деп аткан жокпуз. Биз баарыбыз келип атабыз.
салсаңар салбасаңар да кулунуңарбыз. Биз кызматын кылып беребиз. Эртең чыкыргыла. Туруп беребиз, танкка деле туруп беребиз. Болгон шаарда Бишкекте жашап атабыз. Бу жерде ата бабасынын арбактары көмүлгөн, жайлоолордо кымыз ичкен. Анан тоолорун жарылып, эмелерин кетип атат. Рахмат. Билбирстерин, жолбарстарын кетти качты, жардырып атышып. Жок, куту кетти тоонун. Ошон үчүн жалаң эле талас эмес, жалаң эле жер үй эмес. Кыргызстан боюнча колдон келсе бир да кен ачпаш керек. Акылдуу өлкөлөр, өнүккөн өлкөлөр, Америкада да, Россияда да, бүт өлкөлөрдө алтын бар, каспайт, зыян, цианид, мышак, экологияны ойлойт. Алар бизге окшогон коррупцияланган мамлекеттерге акчаны берип 100 миллион долларга. Анан кийин ошону патриотмун деген балдарын алып келип кол ойдуртуп туруп 100 миллионду берип туруп, ана бизде өлкөлөрдөн ачат, бизде өлкөлөр уулап кетет. Ошон үчүн бир дагы кен ачылбашы керек. Кени жок талас өзү. Бурчагы менен, малы менен жашап атат. Эгер мунагул зыян болот, ошо 80% малыңда, фасолуңда болбойт. Мына жер үй бүт таласты бага албайт. Бага албайт. Таласты бага албайт жер үй. Бир каройду бага албайт, экиге бөлүштүр. Кант таласты багат. Ана мунактагы талас азыгы жок калат, даны жок калат, ден соолугу жок калат. Бул бир да данын эменин кереги жок. Ошон үчүн биз келсек ушу жигиттер. Биз биринчи токен мыйзамын өзгөртөбүз. Токен мыйзамында цианид бүт кен зыянында бир дагы уулуу затсыз иштетилиш керек. Иштетилбесе кереги жок. Башка экономикага өтөбүз.